Могул жерде канча деген элдин коопсуздугу. Мейли, бирди колдонсо дагы, биз бияка чогултуп алып, склад кылып алып турбуз да, бомбоубежище кылып алса болбойт да момундайчы. Чем тетиги баллон, газы бар баллондон көрө могу бош турган баллон коркунучтуураак. Ал ичинде газообразование болот, бош болот, калган калдык эмедеги болот, ошол аябай жанагы взрыв асманга учканга ошол алып келет. Кумдардын ордунда бир мусор. Көрдүңүзбү? Кечээ эскертип баарын кеткенбиз. Бул киши чара колдонбоптур. Бүгүн азыр штраф жазабыз, штраф жазабыз. 23 000 сом штраф салынат азыр персональный базардын ээсине, буларга пенясына эки сразу, пенясине 5 сомдон кошулбайт. 23 сомдук эмне, 46 000 сом болот. Ошон үчүн өзүңөрдүн эмеңерди алып, таттакадан протокол түзүп, балдар берет. Бул жерде пожарный шкаф деп коет, ящиги болуш керек. Ошонун ичинде комплектованный пожарный рукав, стволдор менен кошулуп туруш керек. Алар бүт жерде моуну биз Ушул жерде, ушу тегеректе, ушул аянттан өрт чыкса, сразу кошо калып туруп эле ачып туруп, атайын бул жерде неме болуш керек, кнопка, суунун напору ушул жака көбүрөөк бергенгечи. 2 ай болдуму, бул жерде булар мурун жок болчу, жаңы эле ремонттоп, жаңы коштук. Жаңы кошуп атасыңар, э? Жаңы коштук ящик. Ушуларды комплектовать этиш керек, этилиш керек. Өзүңүздөр көргөндөй, мына биздин өзүбүздүн өрт өчүрүүчү машинабыз бар. Андан сырткары личный состав бар, атайын мурун ошо МЧСте иштеп кеткен, пожарныйда иштеген адистерди алганбыз бизге постоянный состав болуп. Бизде өзгөчө кырдаалдар боюнча айына эки үч жолу учение өткөрүп турабыз. Мындан, бул пожарный составдан сырткары да өзүбүздүн администрациядагы иштеген кишилердин баарын, ар бирөөнүн өзүнө коюлган задачасы бар, ар бирөө анын баарын так билет. Азыр өзүңөр көргөндөй, мына 3,5 мүнөттө келип, өрттү өчүрүп беришти. Бизге азыр өрт коопсуздук кызматынан келген бүгүнкү текшерүү иштери жакшы жыйынтык берди. Өзүбүзгө дагы көп нерселерди туура кабыл алдык, ал жерди оңдоп түздөөгө болот. Ушундай өзүбүз билбеген, убагында кылынбаган кечиктирүүлөрдү же болбосо катачылыктарды силердин жардамыңар менен оңдоп түзөөгө болот.